Кошуларынан жакшы райондордон участок под снос үй сатылып калган болсо, айтып коюп тургулачы дегендер болсо, мына Ленком көчөсүндө, бул больницанын тарапта, ушул жерде участоктун аянты 6 соток болгон. Ушул үй сатып атат. Бул Каракол Френд Чикен дейт. Мына могу жерде тоок саткан кафе сыяктуу бар. Тез таттым. Мына ушул жерде, ушул обл больница тараптан ылдый келгенде эле бир экинчи, үчүнчү үй болуп экен. Мына. Эшиктин алды мындай жапжашыл. Суу агат эшиктин алдынан, арык. Буга караганда жашыл зона сонун көрүнөт. Эми үй эски эле үй, жашаса болот убактылуу. Мына могулардын баарын бузуп ташташ керек. Крытый двор. Мына монун баарын бузуп ташташ керек. Эми мурунку үйлөрдө жашаса болот. Үй эми тышынан эле көрүнүп турбайбы, ичи деле кандай экеничи. Анан могу чарба бөлүктөрүнүн баарын бузуш керек. Мына алма бак тияка чейин экен участок. Анан могу төрт жака үй салыш керек. Бул өзү район жакшы. Баасын 100 000 доллар сурап атат. Соодалашуу бар. Мына короодо суу бар. Ушул жакшы райондо үйдү бузуп салып, жаңы үй салып жашайм, мага район эле керек, локация керек, үйдүн кереги жок, бузуп алам дегендерге болсо. Жакшы. Мына кошуна жакшы район. Ооба, жакшы район. Ушул үй сатылат. Кызыккандар төмөндөгү номерге байланышыңыздар.